Энергетикадагы жемқорлук менен башаламан башкаруу системасын тез арада жөнгө салуу керек. Коргоо кеңешинин жыйынында президент тиешелүү органдарга тапшырма берди. Министрлик тармактагы көмүскө бизнес кайланган коррупциялык булактарды да ачыкка чыгарды. Коррупция да бул тармакты өнүктүрбөй, четинен ныдыратып жатканы белгилүү. Энергетикадагы эбегейсиз каржы агымдары, анын ичинде мамлекеттик сатып алууларга багытталган агымдар тармактагы чиновниктердин көзүн кызартып, алкымын тыйдырбай жатат. Текшерүүлөрдүн жыйынтыгында айрым гестер өндүрүлгөн жарыкты дүңүнөн өткөрүп, кээде утурумдук шылуун компанияларга төмөн баада сатканы белгилүү болду. Мындай башаламандыктын кесепети миллиондогон чыгашага алып келди. Адистер аны башкаруунун алсыздыгы деп сыпаттоодо. Коррупция деген багы кадр маселесинде алсак, бири-бирин ээрчитип келип, тааныш билиш ошолорду алып, же болбосо ошондой болушу мүмкүн, эми бул мамлекеттик деген ишканаларда болушу мүмкүн да. Жеке менчик ишканада кандай болот ал? Ал иштеген өзүнүн сапатына жараша гана кабыл алат да. Себеби иштей ала турган кадрды алат. Ошон үчүн коррупция негизинен ушул мамлекеттик ишканаларда болсо керек деп ойлойм да. Энергетикалык системанын өнүгүшүндө тармактагы башкаруунун алсыздыгы да тоскоол болуп жатат. Бейрасмий маалыматтарга караганда, кирешелүү булакты мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду, өкмөт, депутаттар жана директорлор кеңеши калкалайт. Мындан улам министрликке жакынкы 3 айда системаны жөнгө салган долбоорду парламентке сунуштоо тапшырмасы берилди. Осуществить передачу полномочий акционера. Биринчи кезекте акционерлердин укугун фонддон министрликке өткөрүү керек. Андан кийин бардык энергокомпаниялар баш ийе турган бирдиктүү орган түзүү зарыл. Аны вице-премьер-министр же энергетика министри башкарууга тийиш. Бул ишти жакынкы 2 жумада жасаса болот. Ошондо башкаруу бир топ ыраттуу болмок. Министрлик ашыкча башкаруу органдарын кыскартып, чыгашаларды азайтууну пландап жатат. Бул реформанын биринчи баскычы. Андан кийинки кезекте кадрларды иргөө болот. Элиза Нурматова, Тимур Садыгалиев, Коомдук, Биринчи канал.